Урматтуу туугандар, урматтуу журтчулук, биз бүгүн сиздер менен кыргыздын бир татынакай баласынын 50 жашка чыкканын майрамдап атабыз. Бул өзүнчө бир жомок кыла турган, чоң тема боло турган жигиттердин бири. Мен бул калкты таанып калган бир себептер менен таанышып калдым. Бул илгери Каныкей энебизге окшоп, Гүлүм Алабаевна деген менин кыздашым, замандашым бар эле, Алмаздын энеси. Алмаз ошо Чоң Кызыл Суудан, атасы тетиги чоң кандуу согушта каза болгон, Кыргызстан компартиясынын секретары эле, кыргыздын мыкты уулдарынан болчу. Ошол Асан Ырсмендиев дегенден жалгыз туяк калган. Анан бул уулу чоңойгондон кийин туугандары менен тааныштырайын деп, эне катары абдан элге, журтка белгилүү болуп калган, барып тааныштырып, ошондо келип айтып берди эле. Анан ошондо Калыкты көрүптүр, Калыктын энесин көрүптүр, атасын көрүптүр. Анан ушундай ушундай деп сүрөттөп айтып берди, калктын баскан жолун, окуган окуусун, турмуштарын дегендей. Абдан бул өзү катуу, мындайча айтканда, турмуштун эмесин башынан өткөргөн экен. Тагдыр ошондой катуу тагдыр дейт муну. Бирок таң калтырган нерсе ушундай да: ушинтип бир топ жылдар мурун, мындан бир 20 жылдар мурун болсо керек, Чолпон Атада эс алып жүрүп эле, ошол Алмаз энеси менен анан келип сүйлөшө атышыптыр, анан тааныштырды. Ошондо карасам, Калыкты мен ушунда биринчи көргөнүм. Таптакынакай, сымбаттуу, келишкен кыргыздын бир жакшы жигити экен. Сөзгө дагы, баардыгына дагы ушундай мыкты. Ошол менен андан кийин аябай ушул жигитти жакшы көрүп калдым. Анткени түшүнүгү үчүн, билгендиги үчүн, ушундай катуу тагдырды башынан өткөргөнгө мыкты өзүнүн азаматтыгын көрсөткөндүгү үчүн. Мына ошондон бери Калыкты өзүм, мындайча айтканда, бала катарында, эми мен ушундай эле энесин эле ролун ойногон жашым бир канчага келди. Ошондуктан андан кийин мына азыр Калыктан бул элдин, жаштардын үлгүсү деп айтса болот. Эч кандай жаңылыштык жок мында. Анткени себеби өзүнүн ушул катуу тагдырын өзүнүн эмгеги менен, өзүнүн акылы менен, өзүнүн өзүн өзү тарбиялаганы менен ушуга жетти. Эми ушул жанагы сиздердин коомунда жетекчи болуп иштеп жүрөт. Аябаган чоң чогулуштарда, жыйындарда сүйлөйт. Мына ушул убактарда, ушул ушундай кыйын заманда баш келип турган, оор болуп турган айрыкча буларга дагы көп тиешеси бар. Мына ушул атпардагы элдин турмушун оңдоо боюнча аябагандай жан кейитип, аябай ушундай бир түшүнө турган мыкты далилдер менен келтирип, маселелерди көтөрүп чыгат. Сүйлөгөн сөзү орундуу, айтканын баары далилдүү. Ушул убакта чейин ушулардын немесин коргоп, баардык маселени чечип келатат. Ушул мындайча айтканда, мамлекеттик көз караш, чоң коомдук, чоң жигиттердин деңгээлинде сүйлөп, маселелер коет, ошону чечет, жүргүзө турган дегендей. Акылы аябай тунук, тетияктан келатканда эле тааныйт, ичине чыкса эле. Саламын жазбайт, адамгерчилиги күчтүү. Ошондуктан ушул жагы менен калк чыгып атат дегенде, кой, барайын деп, 50 жыл мааракесине мен келдим. Ошондуктан эми тоюң кут болсун, 50 жылдык тоюң жакшы болсун. Анан дагы сүйүнүчтүү нерсе, бул жерде Динара деген биздин жакшы кызыбыз бар, Билчелер козду. Бир күнү эле жетелешип келатат. Анан сүйлөшүп отурсак. Баш кошуп алган экен, аябай сүйүндүм буга. Абдан жакшы кыз, тарбия көргөн кыз, ак үйдө иштеген, анан азыр да маданияттын тегерегинде иштеп жүрөт. Мен байкашымча, экөө бирин бири абдан сыйлап, бирин бири жакшы түшүнүп, мына бул жагынан келгенде Динара дагы аябай чоң ерлик кылды. Ошондуктан эми алдымда айтып кеткен жакшы балдарға кошулуп, алысага чын ден соолук тилейм. Биринчи байлык ден соолук дейт. Эми ден соолук жакшы болсун, өмүрүң узун болсун, иштериң жакшы болсун. Ушундай элдин ичинде, көпчүлүктүн ичинде, жанагындай атай чоң жыйындарда кадимки өзүң турган турпатың менен, келбетиң менен сүймөнүчкө ээ болуп жүрө бер, ишиң ийгиликтүү болсун. Жаныңдагы жакшы биздин кызы, бир кызы менен баламдашып турмуш курган экенсиңер, муну ыраазы той болсун, жолуңар шыдыр болсун, абдан асманга ачык болуп, көңүлдөр жайлуу болсун, үй бүлөңүз жакшы болсун. Ошондуктан эми Динара, сага дагы бакыт каалаймын, бүгүнкү той менен куттуктаймын. Ушундай жоопкерчиликти жакшылап аткарып келет деп чоң үмүттөнөмүн. Ошондуктан силердин үй бүлөңөргө чоң бакыт, урмат, сый болсун. Эмесе менин айтайын дегеним ушул: калк үчүн, калктын элинен чыккан экен, эр ортонун эли деп коет. Ал жакшы жашта, абдан мыкты жашка келдим. Эл ортонун эли дегенден кийин дагы ушунчалыкты жашап, жакшылап өткөрүп алып. Ошондуктан эми ушу бүтүргөнү кыйын болуп турат да. Ошондой бир тоюң той улансын, жакшылык болсун. Сага аябагандай адамда болгон бакытты каалаймын, ошого акым бар, жакшы болсун. Туруп алып ийгиле дегенди айта албай койду эле. Чоң рахмат. Эми Гүлүп эжемдин айткандарынын баардыгы баягы Кыдыр алейхисалам десе эле эки кишини туйунабыз биз. Аялдан деле Кыдыр алейхисалам болгон болуш керек. Ошо биздин кыргыздын ушул жаштарынын баардыгын өстүргөн эжекебиз, эжекебизге дагы бир жолу рахмат айтабыз. Мен эми жакында Чоң Кызыл сууга барып келдим. Өзүм ошол жердик болом, ошол Жети-Өгүздүн районунун ичинде. Бирок Чоң Кызыл сууну көрбөптүрмүн да. Бул Чоң Кызыл суу деген эли дагы бир Кудай берген эл экен, бир эле көчө эл экен. Бирок эки көчөнүн, бир көчөнүн эки жагы толгон толтура абдан көрүнүктүү кыз жигиттер экен. Эң эле кийинкилери банкирлер экен, күйөөлөрү кыздардын. Өздөрү болсо, кыздардын эң эле улуусу биздин жездебиз баарыбыздын министр, саламаттык сактоо министри ушул Чоң Кызыл суунун күйөөсү экен э потом. Ушунча жерден Чоң Кызыл суудан үйлөнүп турайт. Анан эң эле толтура белгилүү адамдар бар экен, анын баарынан бул жерде чоң чоң кызматтарда иштейт экен. Анан эң жакшы жери, ал Чоң Кызыл суулуктар түтүктөн суу ичпейт экен, жөн эле арыктан ичип алып эле ошондой жакшы болуп өсүп атыптыр. Вот эми ошо жакындан бери ошол түтүк чыгартабыз дейт, кийин кантип калаарын билбеймин. Но ар жагы тоо, бийикте өскөн эл эле жакшы эл болот атат. Бийикте өскөн эл эле акылдуу, таланттуу, ушундай таза эл болот болуш керек. Биз Кыргызстанда ошондой деп атпайбызбы, жабызда жүргөндөрүбүз да толтурат. Бирок Чоң Кызыл суудан ушу калктын чыгып калганы бул өзүнчө да бир тагдыр. Бул мен калкты мына Гүлпа Конушанын айтып кетпедиби. Бир чогулуштарда, кандай бир чоң чоң жыйындарда ар кандай сөздөрдү орду менен айтып, анан проблема коюп келатат да. Өткөндө компартиянын акыркы, азырынча акыркы съезди, балким кийин да съезд болуп кетиши мүмкүн деп жүрүшөт, 19-съездинде болуш керек. Ошондо член, мүчө, борбордук комитетке мүчө, член ЦК болуш деген өзү ал деген камчыны колуна берип эле маңдайын тарс тарс жара чаап туруш керек деген кеп болчу илгери да. Той антип чаппаса да коркчу. Бирок өзүнүн сөзү менен ошол жерде анан мен кичине, мен чоң сулуу экенин билбей эле сүйлөгөндөн кийин, ушундай киши член ЦК болгондо анан ким болот? Ия, ушуну шайлайлай, жолдоштор, деп Кобуреке горком партияда ошентип кудай жалгап, эл колдоп кетсе болобу. Муну айтайын дегеним, элге сиңимдүү, баардык кылган ишинин баары ошондой. Мына могуреке беш кишинин башын кошо албай жүргөндөр толтура эмеспи бизде. Ал эми калк болсо, ушул Кыргызстан боюнча азиздер, анан дүлөйлөр деген кичине одонураак болот экен. Могу түштүктө жакшы сөз экен кар деген. Ушу карлардын, анан мына ошондой майып адамдардын баштыгы. Бул өзү ошолордун баарын ушунчалык акыбалга жеткирип азыр булар жөн могуреке, жөн биз өңдүүлөрдөн жакшы жашап атат деп угуп атам. Анда болсо башынан, ай, башы жакшы болсо эле баары жакшы болуп турбайбы. Анан мен ойлоп атам, эми бул калкка могу 80ден кийин болбосо ага чейин эле жана карлар кошула баштайт окшоп калдык да. Мисалы, академик Каракеев кар, сүйлөсөң укпайт, ал кишини сен мүчөң кылып аласың. Менин кайнанам Азиз Абдыкасымович Салиев дагы ошол азиздер коомунан ардактуу мүчөсү ушундай. Анан бир топ ушундай кишилер бар. Ал эми жанагы азиздер коомунан ага сеники сага кирбей эле коюшу керек. Ал алар өздөрүнчө коом түзүп алыш керек. Могу чиновниктерде көп азиздер бар да, өздөрү бар, бирок көрбөйт да. Мен ойлойм, ал сага кошкондо сени бузат, алар өзүнчө коом түзүп бериш керек. Ошентип эми мен ойлойм, ол чындыгында анан өзүм таң калдым. Жанагы биринчи өздөрү да жазат, анан жанагы биринчи ырын көрдүңөрбү? Бул деген айланайын ар жакта оругуп жаткан чоң талант, чоң эрдик. Ушул жашка келгендин өзү, ушул жашка келгендин өзү баатырдык, чоң эрдик. Анан мен ойлойм, жана бул жерде өкмөттүн кишиси да чыгып айтып кетти, өкмөт мээси да айтып кетти. Өкмөт жакшы байкабай койгонсуң же эч ким мындай бир көңүл бурдурбай койгонсуңарбы. Мына жанагы берген орден, сыйлык деген накта ээси сенімдүү адамдар болуш керек. Ким эле тияктан бир жакта жүрүп, кайра келип эле отуруп калса эле, анан медаль берип, орден берип ийген болбойт. Мына ушундай кишилер. Мына сен өзүңдүн ушул жүрүш турушуң менен, ушуга келишиң менен, ушул убакка 50гө чейин накта Островский менен салыштырса болот. Островскийдин турмушун эмгек кылдың элиңе. Ушул ар бир отурганыбыздын баарыбыз ушундай сенчелик эмгек кылып берсек, кара, эмгек кылгандар бар дечи, көп, бирок сендей артыкча сенин эмгегиңди мен жогору баалайм, иним, өтө жогору баалайм. Мен буюрса өкмөткө дагы сөзүбүздү дагы ар кай жакта айтабыз. Мына сен эмгиче. Мына кыргыз элинин баатыры боло турган адамсың, чынын айтканда. Ой, жөн эле бир күнү бир бармагыңды шиштип алып эле басып көрчү же болбосо бак сал эле. Бул эмне деген зор эрдик? Анын үстүнө ушунчалык бүткүл Кыргызстан боюнча, ушул сенин коомуң бүткүл Кыргызстан боюнча мен окуп жүрөм, өзүңдүн выступлениеңде башка жерде кандай сонун иштерди жасап атасыңар, өзүлөр жасабаган иштерди жасап атасыңар. Ошон үчүн мен абдан ыраазымын агаң катары дагы, кыргыздын инсаны катары дагы. Мен өтө артыкча чоң кызыл. Силер биз менен кошо чоң мактанычта болушуңар керек. Анан кыргыз элинин жаштары, артыкча жаштарына сен көбүрөөк кайрылып, көбүрөөк эмен бар экен, талант туруптур, баарысы бар экен. Ошол жаштарга көбүрөөк мындай эмеңди беришиң керек экен. Мен ушундай ойго келип атам, себеби жаштар тарбияларына ким Алмаз Рысмендей жаштарга кошкончу. Андан кийин улам улам кичирейип, кичирейип, кичирейип отуруп жок болуп калды, бош жок азыр. Ошон үчүн жаштар өзүнчө талаада калгандай болуп калды. Мындан бери билем, көк тарамда болчу кичинекей. Анан ушу кийин мен билбейм, бир күнү өзү уялып, анан ушинтип калып айтып, ошентип билип, мен дагы өтө ыраазы болдум. Өтө дейт, абдан честный, ушундай, в общем, баардыгы жагы келишкен. Динара айланайын, мен ағаңар катары өтө ыраазымын. Өтө мындан ары бириңерди бириңер сыйлап, достойный адамдарсыңар. Ошону жакшылап ары алып жүрүп кетиш керек. Эми мен берчи, баягы ар ким колунда барын берет. Мен үйдө отуруп китеп жазган кишимин. Акыркы жылдары жазган үч төрт романым бар, үчөө кара сөз менен, бирөө ыр менен. Ошону сенин эмеңе арнап, тоюңа арнап, библиотекаңа өзүң, бала чакаң болуп. Бул приключенческий роман, бул кыргызда болгон эмес. Азыр кийин жеңең жакшылап өбүп коеюн. Ошо да, мынакей. Рахмат. Мынакей. Кийинки сөздү Тилектеш Шемкулов ырдайт. Кымбаттуу агайын туугандар, ардактуу иним Калык, келиним Динара, биякта отурган чоң суунун аксакал көк сакалдары, өзгөчө Калыктын кара чечекей атасы, апасы отуруп атат, Алмаз, Тамара жана башкалардын баардыгы. Биз көп эле тойдо болгонбуз, көп эле үлпөттө болгонбуз, абройлуу мааракелерде болгонбуз, ар кандай окуяларга байланыштуу, кыз берип, кыз алып, торколуу тоюн өткөзүп жана башкалар. Бирок бүгүн кандайдыр бир өзгөчө сезип турабыз. Себеби эмне дегенде, башка тойлорго, башка мааракелерге окшобой, баарыбыз өзүңөр көрдүңөр, ушул чоң ак өргө боз үйдүн эрегесин аттаганда эле, босогосун аттаганда эле кандайдыр жүрөк толкуну пайда боло баштады. Анын себеби бирөө гана болуп эсептелет, анткени бүгүнкү салтанаттын күнөөкөрү, орусча айтканда, ошону уюштурган адам биз менен тең жаныбызда турганы менен анча мынча айырмаланган киши. Бул жөнүндө мынакей эжекең, буга чейин чыгып сүйлөгөн жолдоштордун баардыгы даана, таасин, аябай далилдүү кылып айтып кетишти. Буга анымча кошумча жок деп ойлойбуз. 1965-жылы декабрь айында кар жаап турган мезгилде мурдагы Покровка деген айыл, азыр Кызыл Суу, ошол жерде мен райком комсомолдун биринчи секретары болуп иштеп калдым 3 жылга чамалаш. Ошондо эң жакшы окуган балдарды жаңы жылга карата мектептен уюштуруп алып келип, комсомолго өткөзчү. Ал убакта комсомолго өтүү деген, өзүңөр билесиңер, бир чети абдан ардактуу, бир чети абдан татаал, бир чети абдан жооптуу маселе болгон. Ошондо мына Калыкем келип, эсимде бар, баардыгына мыкты жооп берип. Баардыгынан шакылдап ушу маанайы жарылып, ошол жерде отургандардын биз аны эзе берчүбүз. Кечиресиздер, Сталиндин канча китили болгон дегенге чейин суроо берип, кээде мындай тамашага чалып, ушулардын баардыгына татынакай жооп берип, эч кандай мындай сын көз карашка ээ болбой, комсомолго өтүп кетти. Бул биринчи көрүнүш. Экинчи, буга мен абдан ыраазы болгонун себеби, мындан 1,5 ай чамасы мурда биз иштеп аткан жерге өзүнүн жардамчысын ээрчитип алып, атайлык төртүнчү, бешинчи этажга чыгып барыптыр. Аба, ушу келип койсоңуз, мен ушундай маареке тоюм болуп атты эле деп. Мен буга абдан ыраазы болдум. Муну дагы бир сапар бул жерден айтып кетүүгө туура келет. Бул жердеги кишилердин баардыгы абдан жакшы айтты. Бул кишинин турмушунда, жалпы эле өмүр эмгектин таржымалында бир топ бурчуктуу тосмолор болду, айтып кетти бул жерде. Биринчиден, өзү жанагыдай майып болуп калды жаратылыштын кырсыгына байланыштуу. 9 ай көтөрүп омуртка сыздаган энесинен айрылды жана дагы өзүнүн балдарын мурдагы энесинен дагы тиги дүйнөгө жөнөттү. Бирок ошого карабай, эң жогорку эркектик дагы, атуулдук дагы, жарандык да эрдик менен кабагым кашым дебей, мынакей биздин алдыбызда маңдайы жарылып, урдунан жылмаюусу кетпей, кубанып, салтанаттуу кошо бөлүшүп отурат. Бул Омур абам айткандай, абдан жогорку бийиктикке жеткен адамдык, өзүнчө эрдик болуп эсептелет. Кудай буга ар тараптан баардыгын берген экен: шымга бойду, жазы маңдайды, кырдаш мурунду, акылдуу сөздү, укулуктуу добушту, акындык талантты, ырчылык талантты, ар түрлүү улуттук аспаптардан баштап европалык аспаптарга чейин кол ойното билгендиги. Мына булардын баардыгы анын маңдайына, пешенесине жазган өзүнчө бир чоң ийгилик, таалай болуп эсептелет. Мен ушу жети өгүздүн кулуну катары, Омор абамдын ыры бар эмеспи, «Жети өгүз сенде жер кайда?» деп, анан өзү желден аягынан кошуп коет: «Желдеңдер сенде эл кайда?» деп. А булар болсо дөөлөс болуп эсептелишти. Талап, Чоң Кызыл Суу, Сүттүү Булак, ушулардын баардыгы, Жалгыз Өрүк, мына ушулардын баардыгы булардын айылы. Омор абам айткандай, алардын баардыгынан мыкты адамдар чыккан. Бул жерде ошолордун баардыгы көп отуруп атат. Мен эң алды ошол жети өгүздүн ичинде дөөлөстөрдү, дөөлөстөрдүн ичинен Сүттүү Булак менен Чоң Кызыл Суулук туугандарды бүгүнкү маареке менен ушу баласын, өзүнүн кулун ушинтип бап эстеп отургандыгы үчүн, атайлап келгендиги үчүн дагы ыраазычылыкты билдирем.